саламатсыңарбы балдар материктердин жана океандардын географиясы жетинчи класстар үчүн бүгүн силер менен балдар материктердин жана океандардын географиясынан евразия материгинин жаратылыштык зонасы менен таанышабыз бүгүнкү өтүлчү мақсаты максаты евразия материгинин жаратылыш зоналарынын бөлүнүшү алардын айырмачылыктары андагы жаныбарлардын жана өсүмдүктөрдүн климатка жараша өзгөчөлүктөрү жөнүндө түшүнүк аласыңар евразия материгинин жаратылыш зоналарынын картасы евразия табияты кеңдик боюнча өзгөрөт географиялык алкактарга бөлүнөт түндүгүнөн арктикалык алкак субарктикалык алкак эң чоң мелюн алкагы субтропиктик алкак тропиктик алкак субэкватордук алкак экватордук алкак ар бир алкак өз ичинен жаратылыш зоналарга бөлүнөт арктикалык аралдардын жана түндүк муз океанынын жээктерин ээлеген арктикалык чөлдөр жана тундра зоналары түштүккө карай токойлуу тундрага алмашат тундранын түштүгүндө эбегийсиз чоң аймакты ээлеген мейлүн алкактын токойлор зонасы таралган мейлүн алкактын тилкесинде тайга аралаш жазы жалбырактуу токойлор токойлуу талаа талаа зоналары жана бийиктик алкактуулук боюнча айырмаланат батыш азиянын субтропиктик алкактары жер ортолук деңиздик жаратылышка мүнөздүү материктин чөл жана жарым чөлдүү зоналары азиянын көпчүлүк бөлүгүн ээлейт чөлдүү аймактар иран тайпак тоосунда борбордук азияда түштүк азияда тараган субтропиктик алкагынын чөлдөр жана жарым чөлдөр аймагы түштүк батыш жана түштүк азияда таралган алар аравия жарым аралындагы нефут рубель хали чөлдөрү чыгыш жана түштүк чыгыш азияда саванналар жана сейрек токойлордун зоналары жайгашкан мында дайыма көгөрүп туруучу токойлор кездешет чоң зонд аралдарында экватордук нымдуу токойлордун зоналары бар алар чытырман токойлору менен айырмаланат эми балдар эмне үчүн евразия материгинде дүйнөдөгү баардык жаратылыштык зоналар жайгашкан анын себеби евразия кеңдиги боюнча дүйнөдөгү эң чоң материк болгондуктан анда түрдүү климаттык алкактар байкалып жана материкти төрт океан курчап турат эвразия материгинин жаратылыш зоналарынын жайгашуу өзгөчөлүктөрү евразияда түндүк жарым шаардагы бардык климаттык алкактар жайгашкан евразияда жер шарындагы бардык жаратылыштык зоналар орун алган батыштан чыгышка карай зоналардын таралуусу материктин жернин бетинин түзүлүшүнө жана атмосфералык циркуляциясынын айлануусуна мүнөздүү материкте нымдуулук бирдей тараган эмес ошондуктан материкте комплекстүү зоналардын түзүлүшү кеңдик жана алкактуулук боюнча өзгөрөт тоолордо жаратылыш зоналары бийиктик алкактуулукка жараша өзгөрөт тундра жана токойлуу тундра тундранын түрлөрү саздуу аймактар жапалак өскөн сейрек токойлор тундрада мох эңилчек жана саз чөптөрүнөн башка суукка чыдамдуу көп жылдык өсүмдүктөр кездешет алардын астында начар өнүккөн чымдуу саз жана подзол тундра топурактары пайда болот жаныбарларынан тюлен жапайы түндүк бугусу көптөгөн майда кемирүүчүлөр түлкү аюу коен жана башкалар жашашат мейлүүн алкактын токойлор зонасы мейлүүн алкакта жай тундрага салыштырмалуу узак жана жылуураак ошондуктан жыгач токой өсүмдүктөрүнүн өсүшүнө ыңгайлуу шарттар түзүлгөн тайга токоюнда жазы жалбырактуу токойлор аралаш токойлор кезигет жазы жалбырактуу токойлордо кедр көк жана кара карагайлар сыяктуу ийне жалбырактуу жыгач кеңири таралган батышында европа карагайы жана кадимки кызыл карагай үстөмдүк кылат тайгада чириндиси аз подзол топурактар мүнөздүү ошондой эле баалуу аң терилерди берүүчү жаныбарлар көп алар күрөң аюу карышкыр сүлөөсүн росомаха жана башкалар жашашат аралаш токойлору скандинавиянын түштүгүнөн жазы тилке болуп уралдын түштүгүнө чейин жетет кызыл жана кара карагайлар менен дуб өсөт жылуулук менен жарыкты жактырган өсүмдүктөрдөн клен липа бук жана башкалар өсөт жаныбарларынан йонот ити кара усур аюусу ала темгилдүү бугу жана башкалар жашашат субтропиктик токойлору менен бадалдардын зонасы бул зонада евразиянын түштүк батышында жана түштүк чыгышында жайгашкан жер ортолук деңиздин бойлорунда дайыма көгөрүп туруучу катуу жалбырактуу токойлордун бадалдардын зоналары орун алган бул аймакта ысыкка чыдымдуу өсүмдүктөр таш дубу кожагат жыгачы нитра жана башка дарактар жана дайыма көгөрүп туруучу маквис деп аталган бадалдар өсүшөт жаныбарларынан таш бака токой жаныбарлары жашайт топурагы күрөң топурак түздүктүү жерлеринде күрүч чай бадалы цитрус өсүмдүктөр өсүшөт климаты кышы жылуу жана жаанчыл жайы ысык келет субтропиктик алкактын чөлдөр жана жарым чөлдөр зонасы бул зона материктин ички аймактарында орун алган климаты кышы жылуу жайы өтө ысык боз жана күрөң топурактарында эфемер өсүмдүктөрү өсөт эбегейсиз ысык чөлдөргө чыдамдуу кемирүүчүлөр жана сойлоп жүрүүчүлөр жапайы эшек чөө жана төөлөр жашайт саванналар субэкватордук жана экватордук токойлордун зонасы саванналар менен сейрек токойлордун зонасы индостан жана индоктай жарым аралдарынын түздүктөрүнөн орун алган анда пальма акация тик өскөн жыгачтуу сейрек токойлор кездешет нымдуу экватордук токойлор зонд аралдарында жайгашкан мында жаныбарлар абдан көп айрыкча тапир носорог жапайы уйлар жолборс малай аюусу адам сымал маймылдар уулуу жыландар жана жапайы пилдер жашашат кызыл феролит топурагында өтө бийик өскөн өсүмдүктөрдү кездештирүүгө болот бул зонада нымдуу токойлуу жунгли токойлору бар евразиянын бийиктик зоналдуулугу жаратылыштык зоналардын тоолордогу өзгөрүүсү айрыкча материктин борбордук жана түштүк капталдарында көп байкалат бийиктик зонадуулук тоонун бийиктигине жараша табигый шарттардын жана процесстердин мыйзам ченемдүүлүгү боюнча өзгөрөт мисалы кыргызстандын тоолорунда жарым чөл жана чөл кургак талаа талаа жана шалбалуу талаа токойлор шалбалуу талаа субальпы шалбасы нивал дык ландшафтык алкактар мүнөзү эми балдар жогорудагы жаратылыштык зоналар боюнча карап силерге мындай тапшырма тапшырма төмөнкү жаныбарлар жана өсүмдүктөрдүн кайсынысы түндүк америкада жана евразия материгинде жайгашкан күрөң пальма сибир қарағайы, карышкыр бобр овцебык листеница ак аюу андатр росомаха төө усур арстаны зубр тюльпан бағы, агава ушул жанварлардың жана өсімдіктердің қайсымысы, евразия материгинде жана кайсынысы түндүк америка материгинде жашашат жана өсөт ошол тууралуу силер таблицага түшүрөсүңөр кийинки тапшырма дептериңерге иштейсиңер дептериңерге ар бир зонанын климатына өсүмдүгүнө жаныбарларына жана топурактарына мүнөздөмө берип таблица түзөсүңөр гималай жана альпы тоо системаларын бийиктик алкактуулугун салыштырасыңар евразия материгинин жаныбарлары жана өсүмдүктөрү тууралуу кроссворд түзөсүңөр окуу китебиңерди окуп чыгып ушул берилген тапшырмаларга дайынданасыңар анда эмесе балдар бүгүнкү сабагыбыз аягына чыкты саламатта калгыла